Жумуш издөө оңой иш эмес экенин Бишкек шаарынын тургуну Эмир Абдраимов жакшы билет. 18-ге жаңы толгон жаш жигит буга чейин Москвада клининг компаниясында иштечү. Жакшы жашоо издеп Орусияга кетип, бирок 2,5 ай мурда маянасы жакшы ишин убактылуу токтотуп, окуусуна байланыштуу Кыргызстанга келүүгө мажбур болгон экен. Бирок бул жактагы ишин ыкчам бүтүрүп, кайра эле Москвага кайтууну көздөп жаткан Эмирдин пландарын пандемия өзгөрттү. Эми утурумдук жашоого акча табуу зарыл. Ошон үчүн азыр ал Бишкектен жумуш издеп жаткан чагы. Куратордун жардамчысы болчум. Чыкта ошо Акбар деген байкем кишини үйрөтүп бошокту. Акбар деген байкем куратор болчу ошо. Жакшы жумуш. Айлыгы күнүнө 1800 сомдон саналчы. 1800 рубльдан. Келгенден бери 2 ай болуп калды. Ошо бияктан аз жумуш деле ошо издеп аткан болчум. Азыр деле карантинде анча жумуш деле аз болуп атат. Эмир сыяктуу Кыргызстанга кайтып келип, бирок жумушсуз калган эмгек мигранттары миң деп саналат. Соңку 3-4 ай ичинде эле сырттан өлкөгө 12300 жаран кайтып келген. Тышкы иштер министрлигинин маалыматында алардын басымдуу бөлүгүн мигранттар түзөт. Мындан тышкары чет өлкөлөрдө иштеп жүргөн дагы 100 миңдей кыргызстандык кайтып келиши күтүлүүдө. Февраль, март, апрель, май ушул 4 айдын ичинде ушул бир канча өлкөдөн келген. Кытай, Корея, билесиздер да, Россиянын бир канча шаарларынан, Москва, Екатеринбург, Новосибирск, мындан сыртары Индиядан, Турциядан, Бириккен Араб Эмираттарынан, Казакстан, Өзбекстан, Европа өлкөлөрүнөн, Кувейт, абдан көп да. Жалпы саны ушул бүгүнкү күнгө карата 12300 жаран. Аны айта албайбыз, бирок кайрылуулар көп. Ошол кайрылуулардын баардыгын тизме кылып, биздин элчиликтер жана консулдуктар тизме түзүп, жер жеринде иштеп жатышат. Мындай жапырт мекенге кайткан жана кайтууну каалаган мигранттардын агымы буга чейин болгон эмес. Ошон үчүн алар Кыргызстанда иш менен камсыз болобу жана үй бүлөлөрүн кантип багат деген суроо жаралбай койбойт. Негизи мыйзам боюнча жумушсуздарга мамлекет пособия төлөөгө милдет. Кыргызстанда расмий катталган жумушсуздардын саны 97400 болсо, алардын 155'ине гана өкмөт айына 300 сомдон жөлөк пул берет. Парламентте жумушсуз калган мигранттарды убактылуу иш менен камсыз кылуу үчүн аларды маянасы 1800 сом түзгөн коомдук иштерге тартуу маселеси көтөрүлгөн. Бирок эл өкүлдөрү бул суманы жок эле дегенде 5000 сом жогорулатууну сунуштап жатышат. Чындыгында баягы жумушсуз калган адамдар бир айда эми 1800 сом иштесе ал жетишпейт баягы нан чайына деле. Ошон үчүн бир жок дегенде ушул баягы прожиточный минимумге чейин жеткенге бир жок дегенде 5000 сом деп биз сунуштадык өкмөткө. Андан кийин баягы кайткан биздин жарандарыбызга дагы ушул кандайдыр бир механизмдердиби, бир кандайдыр бир чараларды өкмөткө биз сунуш бердик, иштеп чыгыш керек. Анткени баягы жумушсуздан келгенин мен билем, бир бул пандемияда кеткенден кийин биз баягы өзүбүздүн кадимки эле жашоодо келебиз, бирок ошол 2 ай болобу, 3 ай болобу, ошондо биз биздин мигранттарды колдоо иретинде биз колдоп бериш керекпиз. Чет өлкөлөрдөн кайтып келген мигранттарды иш менен камсыз кылуу маселеси ачык бойдон калууда. Өкмөт бул багытта кандайдыр бир механизм сунуштай элек. Чет жактагы мигранттар менен иш алып барган коомдук ишмер Жеңиш Молдокматов бийликтин бүгүнкү ишине такыр эле канааттанбайт. Министрлер кабинети ушул күнгө чейин антикризистик программа сунуштай элек. Каржалткан каачылык жана жапырт жумушсуздук менен кантип күрөшөбүз? Мамлекеттин экономикалык пландары кандай болот белгисиз. Ошон үчүн бийликтен бир нерсе үмүт этүүгө болбойт. Мындан улам коомдук ишмер эмгек мигранттарына мекенге шашпоону кеңеш кылат. Эгерде кимде ким мүмкүнчүлүк болсо, ошо болгон жерине калыш керек. Муну эл аралык эксперттер дагы айтып атат. Мына өнүгү жаңыдан эле өнүгөбүз деп аткан жолсо бизге окшогон кичинекей мамлекеттердики экономикасы көтөрө албайт. Буга чейинки кризиске чейинки мына коронакризис деп атпайбызбы? Шуга чейин эгерде жарандарды жумуш менен камсыз кыла албаган өкмөт анан кризистен кийин кантип жумуш орундарын түзөт деген чоң маселе жатат. Андан көрүп ошол эле Европада, ошол эле Россияда же Түркияда жумуш табуу оңойраак. Мен эми муну мигрант болууга деп кээ бирөө түшүнүп калышы мүмкүн, үгүтүп атат деп. Жок, аргасыздан жылдын аягына чейин жок дегенде өзүн багыш керек, үй бүлөсүн багыш керек, ошо менен өзүнө жардам берген болот да. Биздин өкмөттүн кемчилиги айтпайт атты. Мына чек ара бул жолду 15-нде ачылат деп атат. Кайсы жерге ачылат? Түркияны карасаңыз, бүт тизмелеп коюшкан. Кайсы мамлекет менен баягы регулярдуу рейстер ачылат.
Биздики бул жолу ачылат деп койду. Кайсы ишканалар ачылат? Экономика кандай болот? Эч нерсе жок да. Белгилей кетсек, жапырт жумушсуздук көйгөйү азыр бир эле Кыргызстандын баш оорусу эмес, ЕАЭПтин башка мүчө өлкөлөрүндө да ушул көйгөй актуалдуу. Биримдиктин мамлекеттеринде ишке орноштуруу кызматтарында катталган жумушсуздардын саны 2020 жылдын апрель айына карата 1,604,000 адамды же жумушчу күчүнүн 1,7% түздү. Мындай маалыматтар Евразия экономикалык комиссиясынын статистикасына чагылдырылган. 2019 жылдын апрель айына салыштырмалуу ЕАЭПте иш менен камсыз кылуу кызматтарында катталган жумушсуздардын саны жалпысынан 41% өстү. Чынара Нурсейитова, Калбек Абдумомутов, Нео ТВ.